Омбудсменди шайлоодо баягы эле тас кейиптерине чыгып бийлик тарапты колдоп өмүр бою күч структурасында адамдарды аңдып адамдарды соттомой жагында иштеген генерал Током Мамытовду шайлашты. Анан суроода урматтуу парламент, эгерде силер акыйкат болсоңор ушул бир эле гана суроого жооп бергилечи. Эмне үчүн анда элдин башын айлантып башка бир фракциялар, башка партиялар эл жумурай журт колдогон башка талапкерлерди ошончо алтындай болгон убакытларын алдырып микрофондо сүйлөтүп чоң бир саясий окуя болуп атса дагы эл чыдамсыздык менен күтүп ушул эл тараптагы адамдар өтсө экен деп күтүп турса, силер мына эмесе дегенсип элди силерди ошо парламентке алып келген элди тиги шайлоочуларды орой айтканда бетине түкүрүп туруп Током Мамытовду шайлап алдыңар. Ушул демократияга жатабы? Сиздин жеке пикириңизде? Мен жеке пикиримде мен ойлогом Рита Карасардова же Канат Ажис өтөт болуш керек депчи. Булардын артчы экенин билген эмесмин да. Мен өзүм дагы түшүнбөй турам да. Эмне үчүн анда элди удургутуп массалык маалымат каражаттары аркылуу мындай альтернатива бар, Током Мамытовго каршы атаандаштар бар деп телерадио берүүлөрдү уюштурушту, жогорку кеңеште репортаж өткөрүштү. Акырында келип туруп өздөрү сүйүп, өздөрү каалап, өздөрү жогору жактагылар диктовать эткен адамды омбудсмендикке алып келип койду. Мен ойлогом башкачараак болуш керек, бул жолу элдин пикирин эске алат деп. Анан ошо элдин пикири менен эсептешпеген парламент отурууга моралдык укугу барбы, жокпу? Албетте жок. Алар токтош керек. Алар уже мындай көкөйгө көк чайдай тийди. Ушу 6-чы чакырылыштагы адыркы таптагы ушул тапта иштеп аткан парламент сый урматыңар болсо, өзүңөрдү бааласаңар, эл десеңер, элден уялсаңар, токтотпой мандатыңарды тапшырып туруп таркап кетүүгө дөм башка арга жок. Токтогула. Туура эмес.